Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн мына бизде өтө сонун күн. Жылдыз аке менен Самаргүл эжебиз бүгүн сонун мындай болгон евро двушка форматындагы үйдүн ключун алып атабыз. Жылдыз аке, сиздерге чоң рахмат, биринчиден, бизге ишеним көргөзүп келгениңиздерге. Анан сизден бир эки ооз сөз. Баягында сделкада сүйлөбөй койдуңуз эле, эми сүйлөп бериңиз. Эми, урматтуу туугандар, ошо Алтынбекке кайрылдык элек, мына бир ай, 2 ай болуп калды. Ошо өзүнүн ишин так аткарып, мына көптөгөн риэлторлорго кайрылып, ишибиз оң келбей, мына сен баардыгын айткандай кылып, сен ошо ишиңе ийгилик, чоң рахмат. Ар дайым ушинтип элдин керегине жарап жүрөбүз. Ойдогудай эле болуп атат, э? Ооба, өтө сонун, жакшы. Ключту Рахмат чоң. Ключту дагы биз неме кылгандай эле алдык, расчет кылгандай элечи. 30унда деди эле, даже 4 күн, 5 күн эрте келди уже. Эже, сизден Чоң дагы бир рахмат, мен кошулам жолдошума. Рахмат. Ошол, мекендештер, ким семейный ипотека боюнча, вторичкабы, айырмасы жок, биз ар дайым кызматтабыз. Көрүшкөнчө. Кайрылгыла, туугандар, өтө так аткарат экен өзүнүн ишин. Рахмат чоң. Рахмат.